Ассалому алейкум, урматтуу «Менин энем» программасынын көрүүчүлөрү жана сүйүктүү катталуучулары! Мен бүгүн ушул Жалал Абад шаарына караштуу, Жалал Абад облусуна тагыраагы Октябрь деген айылга келдим. Бул жерден ушул Москвадан атайын күйөө баласы менен өзүнүн кызы ушул «Менин энем» программасына апамды куттуктап коеюн деп, энелердин катарына кошуп коеюн деп ниет кылышкан экен. Ушул ниетти аткарганы келдим. Азыр ушул Нуржамал эженин үйүнө саналуу секундтарда кирип барамын. Жол аябай алыс экен, күн жаап атат, но ошого карабай, түн болсо дагы ушул Москвадагы мигрант болуп турмуш тиричилик кылып жүргөн күйөө баласы Төлөгөн жана кызы Айперинин тилек максаттарын орундатканы келип калдым. Азыр сиздер менен чогуу дагы бир эненин сүйүнүчүнө ортоктош болобуз. Биз менен бирге болуңуздар, акмалап туруңуздар, «Менин энем» программасына лайк басканды унутпаңыздар. Эненин аты ким дедиң? Нуржамал. Нуржамал деген эненин үйүнө келдик. Караңгы, себеп дегенде караңгыда чакырган бизди, урматтуу көрүүчүлөр. Ошондуктан биз караңгыда келдик. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Эже үйдөбү? Кайсы үйдө? Бул үйдөбү, могул жактанбы, биякабы? Узун басылдым. А бут чечип коелубу? Бут чечелиби? Биз азыр, Нуржамал дедиңиз, а? Нуржамал дедиңиз, э? Бул үй, э? Саламатсызбы, кандайсыз, эне, жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз аман эсен отурасызбы? Араң зорго таап келдим сиздин үйүңүздүчү. Айпери деген кызыңыз бар, э? Ошол Айпери деген кызыңыз өзү атайын сыртта жүрүп, сизди сагынып, мондай бейишим энем деген гүлүм сизге белек кылып, анан жоолугун кошо берди эле. Атайын Оштон келдим эле. Аты жөнүм Өмүрзак Азимкулов. Ушу «Менин энем» программасын тартам. Мынуну кабыл алып коюңуз Айпери кызыңыздын атынан, э. Мынакей, бул болсо жоолугу. Жоолугун алып туруп салып койсоңуз, аябай сонун болот. Жакшысыздарбы, жакшысыздарбы? Муну күттүңүз беле, эне? Азыр билип атасызбы? Азыр эле билип атасызбы могу келип калганын, да? Бул «Бейишим энем» деген, «Менин энем» деген программа, эне. Кана, жоолугун салып койсоңуз. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, атыңызды өзүңүздүн оозуңуздан уксак. Меники Нуржамал. Нуржамал эне, мына 48 жашка чыгыпсыз, э? Мына 2 жаш кем, 48 жаш, бул жапжаш жаш. Кудайым буюрса, 60 жаш, 80 жаш, 90 жашыңызга келели. Айпери кызыңызды качандан бери көрө элексиз? 3 жыл болду да. 3 жыл болдубу? 3 жылдан бери ушу жалаң гана видео аркылуу, телефон аркылуу гана байланышып турасыз, э? Сагыңыз. Канчанчы кызыңыз? Биринчи кызым. Биринчи кызыңыз. Канча балаңыз бар, канча небереңиз бар, эне? Үч кыз, бир уулум бар. Үч кыз, бир уул. Төрт неберем бар. Канчасы сыртта, канчасы сиздин жаныңызда? Менин жанымда жок. Баардыгын сагыныпсыз да азыр, э? Сиз бул жерде ким менен жашайсыз анда, балдарыңыздын баары сыртта болсо? Кызым, кичинекей кызым, анан андан кийинкиси ошо жидеде. Эки кызыңыз менен жашайсыз, э? Калганы сыртта ошо мигрант болуп, турмуш тиричиликтин айынан эмгектенип жүрүшөт, э? Эне, ушул программага атайын Айпери кызыңыз менин дагы энем татыктуу, башкалар сыяктуу эле, мына менин энем дагы ушул программага киргизем деп, мен өзүм тилек кылдым эле деп, көптөн бери мени менен байланышып, бүгүн насип эткен экен, келип калды. Бүгүн туулган күнүңүз беле? Бүгүн туулган күнүңүз, э? 48 жашка толдуңуз, э? Мына өзүңүз айтсаңыз, мына ушул күнгө чейин ушул ушунча баланы, ушунча кызды кантип чоңойттуңуз, кантип ушул эрежеге жеткиздиңиз, күнгөй тескей жөнүндө бир өзүңүз кыскача маалымат берип өтсөңүз. Кыздарымды окуттук, алыбыздын жетишинче чоңойттук, анан турмушка бердик. Ушинтип, эмне, сөз деле таппай калдым. Толкунданып атасызбы? Ооба. Азыр, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу Нуржамал эне, кызыңыз Айпери күтүп аткан чыгар, түз эфирде байланыштырып койсоң, э? Ана, урматтуу Айпери айым, кандайсыз, жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы. Могу жерде бейиштин образындай болгон, аккуудай болгон апаңыз турат жанымда. Жыгылып тыгылып, караңгыда араңдан зорго сиздин айылыңызды таап келдим. Бул айылга, Нуржамал эне, көптөн бери келе элек экен кызыңыз. Ошон үчүн жолдорун да айрым учурда унутуп калдым деген өзүнүн оюн айтты эле, бирок биз тааныш билиштер аркылуу таап келип алдык. Эсеп, азыр менин маңдайымда сизди сагынган жана сиз сагынган энеңиз турат. Байланышып коюңуз, а, мынакей. Апа, кандай? Жакшы, Аллага шүгүр. Өзүң? Апа, ден соолук жакшыбы? Жакшы, Аллага шүгүр. Апа, келип аткан менен өмүрүңүз чың болсун, көп жашаңыз, ден соолугуңуз чың болсун. Ден соолук говорят, ден соолугуңуз чың болсун. Сиз биздин бейишибиз, апа. Ден соолугуңуз ар дайым чың болуп, күлүп жайнап жүрөсүз. Биз сизди аябай жакшы көрөбүз. Мен сизди күйөө балаңыз куттуктап атат. Тилекке каршы жумушта болуп калды бүгүн. Азыр куттуктады. Буюрса, анан дагы байланышабыз. Бул жашоодогу бизди бул дүйнөгө алып келип, бул жашоо бизге эме кылганыңыз үчүн, тартуулаганыңыз үчүн, апа, чоң рахмат. Рахмат. Биз сизди аябай жакшы көрөбүз, аябай сыйлайбыз. Биздин жаныбызда ар дайым ушинтип күлүп жайнап эле жүрө бериңиз, апа. Жапжаш боюнча жүрө бериңиз. Чачыңызга ак түшпөсүн, бетиңизге курч түшпөсүн. Атам экөөңүздөргө бул жашоо баардык нерсени каалайм. Бул жашоодо баардык нерсе: ден соолукту, байлыкты, неберелериңиз пешенеси жакшы болуп жүрө бериңиз. Давай, хорошо, смотри, привет, бабушка, день рождения. Мейли. Это папа. Привет передай бабушке. Привет, бабушка. Мейли анда. Ошо, аябай толкунданып атам, сөз таппай атам. Толкунданып. Мейли, рахмат силерге дагы. Алла ыраазы болсун. Силер дагы балдарыңардын жакшылык күндөрүн көргүлө. Силер дагы ушу Бишкекке келгиле, кудай буйруса. Балдарың тилеген максатына жет, бактылуу бол. Эки дүйнөлүк бактылуулук каалайм экөөңөргө, Төлөгөн экөөңөргө. Алла ыраазы болсун. Рахмат. Атам жок да, апа. Мына атам. Атасы, урматтуу Айпери айым, атасы дагы өзүнүн белегин даярдап турат. Мынакей, атаңыз жанымда турат. Аксакал, аты жөнүңүз ким? Атым Үмөтали. Үмөт аба, мына ушул бүгүнкү күндө өмүрлүк жубайыңыз, мына, 2 жашы кем, 48 жашка чыгып, бүгүнкү күндө туулган күнүн ошол өзүнүн үй бүлөсү менен тосуп, анан ошол эле учурда мына Айпери деген кызыңыз жана Төлөгөн деген күйөө балаңыз Москвадан атайын куттуктап, мына ушундай өздөрүнүн белектерин, негизги белеги бул программа, «Менин энем» деген программа. Ушул учурдан пайдаланып, байбичеңизге гүлүңүздү тапшырганча бир ак сөзүңүздү сүйлөп койсоңуз, э. Кана, урматтуу көрүүчүлөр, азыр Үмөтал аба өзүнүн байбичесине гүлүн тапшырып, андан кийин биз менен кызуу маек курат. Жамал, ушу туулган күнүң менен кыздардын, улардын бактын көрүп, бирге жүрө берели. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, эми Үмөт аба, мынакей, кызыңыз менен сүйлөшсөңүз болот. Мынакей, атайын Москвада сиз менен сүйлөшөм деп жаратан бери күтүп атат. Майли. Айпери, рахмат, кызым, апаңдын туулган күнү менен куттаган үчүн. Жакшыбы? Жакшы, ушу балдарыңдын өмүрү бар, кызым, ден соолукта бол. Ушу Төлөгөн экөөңөр жетилешип, колуңар үзүлбөсүн, дайыма ден соолукта болуп жүргүлө. Майли, ишиңерге ийгилик, эч кимден оорубай сыркабай жүргүлө. Алла ыраазы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Үмөт аба өзүнүн кызы менен Майли, Алла ыраазы болсун. Россия мамлекетинде иштеп жүргөн Төлөгөн күйөө баласы менен сүйлөшүп, кызы менен бир сыйра эне дагы, мынакей, Нуржамал эне дагы өзүнүн кусалык, сагыныч сөздөрүн жазып алды. Эми, урматтуу Айпери айым, биз болсо калган программанын бөлүгүн маек алуу, ырдатуу, сырдатуу боюнча баштайлы. Эми сиздер аман болуңуздар, тынч болуңуздар, сиздер менен дагы байланышабыз. Чоң рахмат сиздерге, аман болуңуздар. Эми айтсаңыз, Үмөт аба, мына ушул учурдан пайдаланып, бул сюрприз болгондугуна байланыштуу сиздерди бир 10-15 мүнөт отургузбайбыз. Азыр киргенге чейин Үмөт аба сөзүн жоготуп койбосун, сөзүн түшүрүп койбосун. Ушул байбичеңиз тууралуу айтып берсеңиз. Мына канча жыл болду чогуу бирге түтүн булатканыңыздарга? Анан өзүңүз тууралуу да айтып берсеңиз болот. Мен өзүм ушул жердин кулуна болом. Биз экөөбүз 1992-жылдан бери турмуш куруп атабыз. Кудайга шүгүр, үч кыздуу, бир уулдуу болдук. Буларды чоңойттук, эки кызды турмушка бердик, неберелер көрдүк. Жаман эмес, жакшы, Аллага шүгүр. Баарына шүгүр. Бирге жашап жүргөнүмө эч капа болбойм, мен ыраазымын. Азыр бул гүлдү каяктан терип келдиңиз? Бул гүл огороддо өзүмөн эккен гүлдөн алып койгон гүлдөн. Тандап жүрүп, бапестеп эгип жүргөн гүлдөрүмү бүгүн Нуржамал энеге сиз белек кылдыңыз, а, туулган күнүнө, Кудай буюрса. Урматтуу көрүүчүлөр, азыр биз Нуржамал эже менен Үмүталы акени дасторконго отургузуп, ушул күндүн шарапаты менен ушул күнгө атайын утурлап келген коноктордон интервью алабыз. Ага чейин биз менен бирге болуңуздар, алыстабай туруңуздар. Ушундай кое бериңиз, эне, тартып атам. Урматтуу көрүүчүлөр, биз азыр Үмөталы акенин ушул өзүнүн байбичеси Нуржамал эжеге атайын ширин болуп жашайлы деген ниетте тортту кесип, мынакей, тортту кесип, даам сыздырайын деп ниет кылып атат. Болду, бир кесим кылсаңыз болот. Биз тартым үчүн ушул нерсени тартып алайлы деп жанатан бери ниет кылып атабыз. Тарелкасына салып, андан кийин, мынакей, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Туулган күнүң куттуу болсун, өмүрүң узун болсун дейт. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бир аз жай сүйлөгөндө байланыштуу мен коштоп коюп атам, капа болбойсуздар. Бактылуу болуңуздар. Канакей, мынакей, ошол эле учурда кайрадан ответ берип атат: биз да бактылуу болуп жашайлы деп. Үмөт абага Нуржамал эже, бактылуу болуңуздар. Нуржамал эженин коноктору бул жакта турбайбы? Кана, өзүңүз баштап кириңизчи, кана, көрөлү, конокторуңуз менен сүйлөшүп, чер жазышып дегендей. Саламатсыздарбы, жакшысыздарбы? Айлыңыздарды жыгылып тыгылып, ылайга оноп, зорго таап келдик. Мынакей, Нуржамал эненин туулган күнү менен куттуктап келип калдык. Атайын Россиядан Айпери деген кызы жана Төлөгөн деген күйөө баласы атайын ушундай «Менин энем» программасына кошуп койсун деп өтүндү эле. Анда эмесе маекти кимден баштайлы? Улуулашып баштайлыбы же аксакал энеден баштайлы? Анда ошо аксакал энебиз, айтыңызчы, сиз ким болосуз? Мен ушу баланын эң чоң эжеси болом. Ушу экөөнө ден соолук, узун өмүр, бакыт эле, ырыс береке берсин. Экөө тең арып, тең карысын, кармашкан колдору үзүлбөсүн. Ошо неберелерин күнү күчүн көрсүн, кыздарын сыйларын көрсүн, балдарын сыйларын көрсүн. Дайыма ушу тууган уруктар менен, эже сиңди, абысындар менен баары ынтымак менен, ырыс кечик менен жүрсүн, бала чакалары менен баары тынч болсун, өмүрлөрү узун, өбүштөрү жай, келечеги кең болсун. Оомийин, айтканыңыз келсин. Жакында туруп нарак өткөнчө сизден интервью ала калайын. Мына ушул Нуржамал эне жана Үмөт аба тууралуу, ушул үй бүлө тууралуу өзүңүздүн оюңузду айтсаңыз болот. Мына ушул учурда сиз кимиси болосуз бул үй бүлөгө? Бул менден чоң акем болот. Мен кичинекей, ол жеңем. Бир тууган акеңиз, э? Ооба, бир тууган. Ошо экөөнү анан туулган күнү болсо, ден соолукта болсун, узун өмүрлүү болсун. Экөө тең оорубасын, ошо жакшынакай ошо кыздардын эмесинде жүрө берсин. Жакшынакай. Кыздардын сыйында, балдардын сыйында жүрө берсин, карылыктын, бактылуулук күндөрүн насип этсин. Мынакей, сиз да катарлаш алып кете берейин. Мына сиз кимиси болосуз? Мен бул үйдүн карындашы болом. Бир тууган карындашы болосуз. Ооба, ушу акам менен жеңем. Ушу балдардын, кыздардын урмат сыйын көрөсүн, ушундай дайым жакшылыктардын үстүндө жүрсүн. Небере чеберелер ушу үйгө толо берсин. Ушу бир туугандары менен ушу бар жогубуз ынтымак болбойлук. Ушу дайым ушундай туулган күндөрүн, тойлордун үстүндө жүрөйлүк. Оомийин, айтканыңыз келсин. Урматтуу көрүүчүлөр, андан ары биз маегибизди улай берели. Мындай болуп турасыздар, э? Биз болсо мына ушул катарлашып отурган энеден алып кете берели. Анан сиз кимиси болосуз? Мен ушу акамдын эң кичинекей келиндери болом. Ушу акам менен жеңеме узак өмүр, ден соолук, ушу балдардын жакшылык күндөрүн, үзүрүн көрсүн. Айпери, сага дагы рахмат, ушу ата энеңди сыйласаң, Кудайым сени сыйласын. Оомийин, айтканыңыз келсин. Сиз да ушундай кыздардан. Жакшылыктар, сыйларды көрүңүз, мынакей, энеке. Нуржамал абысыным болот. Бир тууган абысыңыз Бир болот, э? тууган абысыным болот. Менден кийинки кайным аялы да. Нуржамал өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун, бала чакасынын, кыздарынын урмат сыйын көрүп жүрсүн дайым. Экөө тең бактылуу болсун, бактылуу карылыкты сүрсүн экөө тең. Айтканыңыз келсин. Сиз дагы ушул Нуржамал энедей болуп, балдарыңыздан сый көрүңүз, энеке. Мынакей, сиз өзүңүз жөнүндө тааныштырып айта бериңиз, эне. Мен ушу абысын болом, мен да бир тууган. Ушу бала менен Нуржамалга ден соолук, узун өмүр, бала чакасынын күнү күчүн көрсүн. Ушу Нуржамалдын өмүрү узун болуп, 100гө ушу балдарың, кыздарыңдын урмат сыйын көрө бер. Балдар ушинтип эле сыйлап турса, 100гө чыгыш Ананчы. Эч нерсе эмес, туурабы? Сиз дагы, эне, ушул ак батасын берген энелер, урматтуу көрүүчүлөр, ак батасын берген энелер дагы мына ушундай сыйга татыктуу болсун. Мына, Нуржамал эженин куттуу үйүндө турабыз. Нуржамал эжени Айпери кызыңыз менен өзгөчө күйөө балаңыз Төлөгөн суранды эле. Менин кайненем, менин апам аябай жакшы ырдайт, ырдаганга сырткы келбети дагы төп келишкен деп, бир эки ооз бир энелик, балалык бир ырларыңызды ушу балдар, кыздарыңызга арнап койсоңуз, эне. Мына, арай көз чыгарып, туугандардын каймактары келип отуруптур бул жергечи. Сиз ырдаңызчы. Кана. Жакшы билем. Кана, эне, бир эки сапыр ырдап коюңузчу, канакей. Бул ушул алыста жүргөндө апамдын үнүн сагынам дейт Айпери кызыңызчы. Таппай деле калдым. Кана, бир эки ооз сөз, кана, сиздер да коштоп туруңуздар, эне таппай калган болсо. Кана, баштадык. Сиз баштаңызчы, мен таппай калдым. Айта бериңиз. Терме ырларын тартуулайт экен, а, энебиз, а? Терме ырлар болсо, анда уруксатыңыздар менен өтүп кетели, уруксатыңыздар менен өтүп кетели. Бул энекебиз өзүнүн чыгармачылыгын тартуулап койсун, кана. Термирларды эми. Балдары жакшы дедирген, балдарымдан айланам, балдарымдан айланам, ай, балбур сугуну жедирейин. Кыздары, кыздары дедирген, кыздарынан айланам. Кыздары, кыздары жакшы дедирген, ай, кымбат көйнөк кийгизген. Ой, рахмат! Энебиздин ыры өзгөчө болду. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү күндө Нуржамал энебиздин, Нуржамал эжебиздин, анткени эже дегенге татыктуу экен, азыр азырынча жаш экен эжебиз, бирок ушул Нуржамал эжебиздин күйөөсү, жолдошу деп коелу, өмүрлүк жубайы ушул эжебиздин туулган күнүнө арнап өзү ырда истесин, бир эки куплет тартуулап койсун, гана. Бул Үмөталы аке, бул деген баягы менин энем программасында эстелик үчүн калат. Ушул программа сиздер үчүн болуп аткандан кийин, бул программага сиздер, мындайча айтканда, орусча айтканда, хозяинсиздер. Азыр ырдайсыздарбы, чордойсуздарбы, бул жарым саат аралыкта жетишип калсаңыздар болот, албетте. Кана, урматтуу көрүүчүлөр, Нуржамал энебиздин өмүрлүк жубайы Үмөталы акеге ыр кесе сундук, э. Жубайымдын туулган күнүнө эсе бир туулган күн десин деп коеюн. Туулган күнүң тура сендей турабы, сезимиңде өчпөс чырагы. Симфония болсоң сенеге, нота болуп сага турайын. Кереметтүү гүлдөр коюлуп, кулагымда турат угулуп. Рахмат, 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 чоң чоң рахмат! Ушунча аракет кылды, бирок аябай мындай ырдын чынын айтыш керек, ырды ырдап жүргөн билет, ырды окуп жүргөн билет дегендей, бул Үмөталы абабыз бүгүн Нуржамал жеңебиз үчүн гана ырдады, болбосо ырдай турган түрү жок экен. Тамаша бул, албетте. Эми учурдан пайдаланып, мына, сиздер дагы кошо ушул күндүн урматына арнап бир жакшынакай ырларды тартуулап койсоңуздар болот, бир кызыктуу окуяларды айтып берсеңиздер болот дегендей, ким даяр? Кана, ушу эжебиздин чымыны бар көрүнөт, кана, бир. Бир шиңгирлер таштап койсоңуз болот, жетиштүү болот. Ырдаса ырда, балалы, калбады бизде балалык. Кундуздай болгон кара чач баратат бирден агарып. Кундуздай болгон кара чач баратат бирден агарып. Комузуң барбы чалганга, кошулуп ырдап алганга? Колуңдан келсе, сыйлашып өтөлү ушул заманда. Колуңдан келсе, сыйлашып өтөлү ушул заманда. Ой, рахмат, рахмат! Мынакей, сонун ырдады энебиз. Мынакей, баары Нуржамал энебиздин, Нуржамал эжебиздин туулган күнүнүн урматына болду. Урматтуу көрүүчүлөр, биз азыр күндүн сыртта жаап жаткандыгына байланыштуу сыртка чыгып тартым уюштура албай калдык. Өзү дагы алыстан 3,5 саат жол басып келгендигибизге байланыштуу жамгыр да жаап, үйдүн ичинде отурабыз. Андыктан бүгүнкү көрсөтүүбүз ушул үйдүн ичинде гана жүрмөк. Кыргызстандын кызы болом де. Ушу Кыргызстандын кызы болом. Ушул жака турмушка чыгып, ушу балдарды таптык, иштедик, ийгиликтерге жеттик. Эмне жумуш кылдыңыз, эгер секрет болбосо? Эмне жумуш кылдыңыз? Саан саап жүрдүк. Саанчы болуп иштеп жүрдүңүз, э? Азыркы убакта эмне жумуш кыласыз? Азыр үйдө эле. Азыр үйдө ушул бала чака, небере чеберелердин баардыгын карап, тарбиялап, өстүрүп атасыздар, э? Үмөт аба, сиз эмне иш кылдыңыз жаш кезде ушул күнгө чейин? Мен жаш кезде мал багып, жайлоого иштеп жүргөм. Андан бери совхоз, колхоз таркагандан бери Россияга барып иштедим 5-6 жылдай. Сиз да мигрант болуп келдиңизби барып? Барып иштеп келгем. Жакшы. Андан Жакшы. бери бул Кыргызстанга келгенден бери эле дыйканчылык кылам, ustaчылык кылам. Жумушум ошол, кудайга шүгүр. Эми ушул Айпери кызыңыз тууралуу айтып берсеңиз. Ушул Айпери кызыңыз аябай мындай ачык айрым, бир ишти кыла турган болсо, аркасынан түшүп, биздин дагы ой жайыбызга койбоду да. Ушундан байкап калдык, ушунчалык баягы балдарыңыздын ичинен айырмаланып турат окшойт, э? Айпери эң чоң кызым болот. Россияга биринчи барганда мен өзүм кошуп ала барып иштеп келгем. Турмушка чыккандан бери, кудайга шүгүр, Бишкекте турушту, иштеп, анан Россияга кеткен. Эки баласы менен азыр Россияда иштеп атышат. Күйөө балам Төлөгөн экөө бактылуу болсун. Экөөнүн иштегендери жакшы, сиздин биздин менен жүрүшөт. Рахмат экөөнө тең. Экөө дайыма сиздин биздин болуп, ээрчишип, ата энени сыйлагандан жаштар болуп жүрө берсин. Жакшысызбы, ден соолуктарыңыз? Аман эсен жүрөсүзбү? Жүрөбүз, жакшы, кудайга шүгүр. Бүгүн ушул Нуржамал эженин туулган күнү экен. Ооба. Мындайраак турсаңыз, сизден бир жакшы интервью алайлы, э? Мына ушул үй бүлө тууралуу. Сиз кимиси болосуз? Бул адамдар кандай адамдар сиз үчүн? Биз ушу бир тууган иниси болобуз. Биздин эжебиз болот бир тууган, биздин бир боорубуз. Эжебизди жалгыз кыз бизде. Эжебиз дагы, карындашыбыз дагы, кыздардын баарынын ордун баса турган жалгыз эжебиз бар. Эжебиз ушундай жакшы эжебиз. Кыскасы, кандай десем, мындай. Эмеге сүйлөгөндөн эмесмин да, сөзгө жогоракмын да. Биринчи жолу сүйлөп атасызбы? Ошого сүйлөп кичине. Демек, бул программа бул күн сиздин эзиңизден чыкпайт таптакыр. Ушул келдик эми, ушу эжебизди сыйлап, ушу эжебизге каалообуз ушу: дайым ден соолугу жакшы болсун, ушу балдарын, кыздарын урмат сыйын көрсүн, Аллах таала бул дүйнө акырет жакшылыктарын берсин. Кандай десем дагы, ушу бир туугандар жакшы ынтымак болуп, эже ука болуп, сыйлашып, бири бирибизди бир туугандык, бир чыныгы момундук сыфаттар менен жашашка Аллах таала мүмкүнчүлүк берсин ушул. Оомин, айтканыңыз келсин, Алла ыраазы болсун, оомин. Урматтуу көрүүчүлөр, бир тууган иниси өзүнүн белек бешкегин тапшырып атат бир тууган эжесине, тагыраагы Нуржамал эжеге. Силер да берип койгула. Мына учурдан пайдаланып, мынакей, кайын сиңдиси дагы абысын, мынакей. Жеңеси, жеңеси. Мынакей, белек бешкектерин тапшырып атышат. Мынакей, бул келини дагы, келиниби? Ушу келин деген билинип турат да. Мына кандай келин болосуз? Бир тууган келин болот, бир тууган. Тилекке каршы, бул эже интервью берүүдөн баш тартты. Мына анын ордуна бул эже сүйлөп койсун. Мен экинчи кызы болом. Экинчи кыз болосуз. Сиз үчүн бул эне деген ким жалпы эле? Мындай өзүңүз бир жакшы бир комментарий бериңизчи гана, жакшы бир интервью бериңизчи. Бир жаныңыз, апаңыз турат кана. Апа, мен сизди сүйөм деп айтып көрүңүзчү. Апа, сизди сүйөм, дайым бактысызга бар болуң, дайым ушул ден соолукта жүрүң, күлүп жайнап, дайым ушу жакшылык күндөрдү көрүң. Дагы мындан кийин дагы тойлорду кылың көп, неберелерибиздин тойлорунда төрүндө отуруңуз. Апа, дайым бактыңызга бар болуң. Туулган күнүңүз менен куттуктайм. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, туулган күнү менен куттуктады. Кимиси болосуз? Тажеңеси болом. Аха, ушу Нуржамал эже тууралуу айтсаңыз. Бүгүнкү туулган күнүнүн урматына келипсиз. Ооба, кызыбыздын бүгүнкү өздүк майрамы куттуу болсун, өмүрү узун болсун, ден соолукта болсун, ар дайым жакшылыктардын үстүндө жүрсүн, кыздардын, балдардын, неберелердин сый урматын көрүп, ар дайым төрлөрүндө ойноп, күлүп, жайнап, жакшылыктардын үстүндө жүрө берсин. Менин каалоом ушул. Ооба, мен айтканыңыз келсин. Мынакей, бул жакта аксакал отурат. Сиз кимиси болосуз? Мен бул акасы. үй бүлөнүн бир тууган акасы болосуз, э? Абасынын эмеси. Абасынын баласы. Кана, өзүңүздүн каалоо тилектериңизди билдире бериңиз. Эми ушу карындашым, ушу туулган күнү куттуу болсун, ушу өмүрү узун болсун, ушу дагы ушу. Ушул сюрпризди күттүңүздөр беле же силер үчүн таң калыштуу болуп атабы же? Эми таң калыштуу болуп атат да, биз билбедик да андай кандай болушун. Ушу карындашыбызга ушу узун өмүр, ден соолук, ушу үй бүлөлүк бактылуулук каалайбыз. Дайыма ушу балдарынын, кыздарынын ушу сыйын көрүп жүрө берсин. Ооба, айтканыңыз келсин, э, ооба, айтканыңыз келсин. Эне, азыр биз программаны жыйынтыктап жатып, сизден бир өзүңүздүн бир өзгөчө бир интервью алайын деп атабыз да. Мисалы, бул ушундай шаан шөкөттүү эле тартыла берет бул программачы, бул атайын даярдалбайт. Мына ушул жалпы жаштарга, жалпы ушу сиз сыяктуу, сиздин балдарыңыз өңдүү жаштарга эмне дейт элеңиз? Энелик бир өзүңүздүн бир акыл насааттарды айтсаңыз болот да. Балдарга, кыздарга ушу баардыгына ден соолук, ушу Кыргызстанда жашаган баардыгына заманыбыз тынч болсун, ден соолукта болойлу, балдар, кыздар максаттарына жетсин, тилеген максаттарына. Дайыма ушинтип тынч жүрөлү. Сюрприз жактыбы, эне? Жакты. Мен күткөн эмес элем да ал. Дагы эле өзүңүзгө келе албай атасызбы, эмне болуп атат деп. Коноктор эстен чыкты, башка эстен чыкты, эмне болуп атат деп эле. Чөйрөдө жүргөндө эле болуп атам да. Эми учурдан пайдаланып, ушул «Менин энем» программасы боюнча өзүңүздүн бир кандай экен бул программа, өзүңүздүн оюңузду айтыңызчы. Мага бир Программа жактыбы? Программа жакты. Силерге да ишиңерге ийгилик, дайыма ушинтип элдин алкоосунда жүрө бергиле. Мен күткөн эмес элем да бул мындай неменичи, сөз деле таппай калдым да. Ошо энелер ушинтип кубантып жүрө бергиле. Силер да ишиңерге ийгилик, дайыма тынч болуңуздар. Алла ыраазы болсун. Оомин, айтканыңыз келсин, э. Жаныңызда эже, бул жака келсеңиз. Мына кызыңыздын бир арай көз чарай апаңызды кантип мактайсыз? Кана, миллиондук аудиторияга бир мактап көрүңүзчү. Апаңыз сиз үчүн ким, кандай адам, кандай эне? Апам бул дүйнөдө эң ыйык адамдардын бири. Эң негизгиси, мен апам бул дүйнөгө бизди алып келгенине аябагандай ыраазымын. Атам экөө бизди тарбиялаганына да аябагандай ыраазымын. Дайыма биздин маңдайыбызда ушинтип күлүп жайнап, ден соолукта жүрүшүн каалайм. Азамат, азамат, ыймандуу кыз деп ушуну айтат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бул деген энеге болгон кусалыктын, мээримдин. Чексиз бир белгиси да. Мынакей, бактылуу болуңуздар, эже. Мына ушундай кыз менен бактылуу болбогондо, ким бактылуу болот, эне, туурабы? Бар болуңуз, бактылуу болуңуз, күчтүү болуңуз. Урматтуу көрүүчүлөр, сиз балаңыз менен байланышканга чейин мына ушул арай көз чарай, ушунча келген конокторго жана ушунча сюрприз жасаган ушул алыста жүргөн Төлөгөн күйөө балаңыз менен Айпери кызыңызга өзүңүздүн батаңыздарды берсеңиздер болот. Омин, Аллаху акбар. Ушу күйөө балам Төлөгөн, кызым Айпери, ушуну сюрприз кылып сыйлагансаңар, сыйласаңар, тиледик, Кудай сыйласын. Ишиңерге ийгилик, алыс сапарда жүрөсүңөр, силерге ден соолук, узун өмүр, уулуңарды чоңойтуп, уулдан урмат көргүлө, тойлор кылгыла, тапкан ташаңар дайыма жакшылыкта, насипке буйрусун. Омин, Аллаху. Оомин, айтканыңыз келсин, эне. Энелик батаңызды берип койсоңуз болот ушул байланып. Төлөгөн уулум, Айпери кызым, дайыма бактылуу болгула, тилеген максатыңарга жеткиле, балдарыңардын жакшылык күндөрүн дайыма көрүш Алла насип кылсын. Силер да ушул жакта тынч жүргүлө. Силер да ушу Кыргызстанга келип, туугандар менен отуруш насип кылсын. Тынч болойлу, дайыма ийгиликте болойлу. Айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Мынакей, оомин. Мынакей, энелер, бул сюрприз ушунчалык бат келет да, бат бүтөт. Сүйлөбөгөн адам калбады окшойт, баардыгыңыздар сүйлөдүңүздөр эшикке чыгып. Азыр биз дагы кошумча бир эки адамды сүйлөтөбүз. Ага чейин сиз балаңыз менен сүйлөшө бериңиз, балаңыз менен сүйлөшө бериңиз. Урматтуу көрүүчүлөр, чоң балаңызбы, улуу баласы, Москвадагы баласы менен Нуржамал эже сүйлөшүп атат. Арзек, кандайсың, балам? Келе жаткан 2-ноябрь туулган күнүңүз менен, апа! Көп жашаңыз, биздин бактыбызга бар болгула, жакшы жакшы күндөрдү көрүүгө насип болсун. Атам экөөңүздөр бактылуу жашай бериңиздер. Буюрса, келиндердин колунан ысык ысык чай ичип, неберелериңиздин эркелетип жүрүүгө насип болсун. Көп жашаңыздар, жашооңуздарга ийгилик. Чоң рахмат. Сиз дагы сүйлөп коюңуз. Майли, Арзек, рахмат уулум, сен дагы. Сүйлөшөбүз. Иштериңе ийгилик, мейли. Нуржамал эжебиз аябай аз сүйлөйт экен да, аябай аз сүйлөйт экенсиз. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, дагы бир баласы менен, алыста жүргөн баласы менен сүйлөшүп, кичине болсо дагы бир кусалыңыз жандыбы, аз болсо дагы, эне, ырыңыз даяр болдубу? Жок. Сиз чыгып кеткен мезгилде сиздин урматыңызга чалыңыз созолонтуп ырдап берди, туурабы, туугандар? Мынакей, сонун кылып ырдап берди. Бактылуу болуңуздар, эне, ар дайым бактылуу болуңуздар, ар дайым тынч болуңуздар, кармашкан колуңуздар үзүлбөй, небере чебере кыбыра көрүңүздөр. Кудай буюрса, 80, 90, 100 жашка келели. Анда эмесе, мына ушул учурдан пайдаланып, энелер батасын берип койсун. Мына, энелер батасын берип койсун. Омин, ушу эмне тилек тилесе, тилек максаттарына жетсин. Ушу экөө тең арык, тең кары, ушу тапкан неберелерин, балдар чакаларын баарын сый урматын көрсүн. Сага дагы рахмат, ушинтип келип бизди тартып, ушулардын сый урматын көрүп. Ошол жакта жүргөн Айпери менен күйөө балага чоң рахмат. Ушу ата энесин сыйлап, ушуну жөнөткөн ошолорго чоң. Бала чакалары менен тынч болсун, кошкондору менен кошо калсын. Ушу балдардын сый урматын көрүп, дайыма жакшылыкта да жүрүүгө Алла Таала насип кылсын. Оомин, айтканыңыздар келсин, оомин, айтканыңыздар келсин, бактылуу болуңуздар. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, сиздердин дагы Нуржамал эже сыяктуу апаңыздар болсо, бизге кат жазыңыздар. Биз ушинтип энеңиздердин көңүлүн көтөрүп, сөөгүн агартабыз. Бул дүйнөдө энени канжыгага байлап гана жүрө бербейбиз, аларды көзүбүз тирүүсүндө сыйлап, мынтип урматтап койсок, бул ашыкча эмес, бул Аллага болгон ыраазычылык жана өтө чоң сооптордун бири. Урматтуу көрүүчүлөр, аты жөнүм Өмүрзак Азимкулов. Кийинки программада жолукканга чейин саламатта болуңуздар. Сенин передачаңарга да ишине ийгилик, дайыма тынч жүрө бергиле, элдин көмөгү иштерин бүтүрүп жүрө бериңиздер. Рахмат, чоң рахмат, бар болуңуз. Жашоо өткүнчү, ата энелердин кадырына жетели. Ошон үчүн бул жөнүндө эртең эмес, бүгүн ойлонолу. Апалардын өмүрү Аллахка аманат. Аасын тапкан, түн бою уктабай тербетип чыккан бейишим өзүңсүң, ардагым апа, асылым менин, ардагым апа. Мен үчүн канча сен түйшүккө баттың, жан апа. Чачыңды бубакта басты, кагылам өзүңдөн, айланам, апа, асылым менин, ыйыгым апа. Биз үчүн бакыттын жолуну курган, жан апа. Асырайт балам деп мээрим толгон жүрөк, айланып күйүнгөн эне гана, аруу толгон жүрөк. Сан ойлор карыткан, сана тарткан жүрөк, дүйнөмдө жарык шам сиз, ар бир таң жол карап күтүп жүргөн. Алло, апам, апаке, жаным, дүйнөм берекем, сагынычта улуңуз ар күнү. Алтын асыл апакем, аруак күйөрүм, энекем ай, апакем ай. Убайымды тартып, уйкусуз таңың мен түйшүгү көп жаны барына көнгөн, чачыңыз агы. Мен алыста жүрсөм да, өзүңдө бүт оюм, сагыныч ор болуп, куса толуп баратам.